gündün, jağı tağdın baştalışı kutmandı olsun jaqşılar dep, jalpı görüniz üçülerinizge ısık salamızdı uzatu menen birgelikte, tanqı batken körsötüsü öz işin baştaydı. Urmattu görüğmanım, geliniz siz dağı sınalgıga jaqın oltırmız, aldıda bolıp körbögünde keremet atmosferanı çoğu birgelikte jaratalı. Al üçün bizge atayın gelgen konuktoruz dağı var, kızıqtuu mayık kurabız, egerde sizde suru talap jaralgan bolsa, anda ekran asındağı bizden WhatsApp nomeriniz kızmatta, dal ушул номерлерге узата берсеңиз кабыл алууга ар качан да таптайбыз. Аптанын бейшемби күнү 18 май өзгөчө бул күндө дагы биз тарыхта кала тургандай жакшы бир көз ирмемдерге бай кылып өткөзөлү деп чечтик. Кызматыңызда болсун Шарлота Эшматова. Жогоруда айткандай эле эгерде жакшылыктар болсо, суроо талаптар болсо, анда эфирибиздин соңку мүнөттөрүнө чейин сиз менен кызматтар жолго тыгыз байланышта болууга биз даярбыз. Бүгүн жалпы музейлер күнүнө карата атайын бизде мыкты кыйын адистер келип отурат. Эгерде кызыккан суроолор болсо, бизге WhatsApp номерге узата бериңиз. Андан сырткары пайдалуу маалыматтарды алып алайын десеңиз, анда сыналгынын добушун бир аз көтөрүп алыңыз. Урматтуу көрүүчү, бүгүн биздин студияда мейманда Айгүлтөө тарыхый маданий музей жөнүндө кеп калабыз. Аны үчүн Баткен мамлекеттик университетинин алдындагы Айгүлтөө тарыхый маданий музейинин жетекчиси Абдинаби Кадыров агайыбыз жана ошондой эле ушул эле музейдин илимий кызматкери тарых илимдеринин кандиданты Куанычбек Тайыров мырза бар мейманда. Кутмандуу таңыңыздар менен, анан майрамыңыздар кут болсун. Рахмат. Жалпы кыргыз элибиз учурда көрүп атат, амандашыңыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин дагы баарыңыздарды бүгүнкү музейлердин эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Эми бул Баткенде жападан жалгыз гана музей бар. Биз дагы ушул музейге быйыл бир жакшы даярдыктар, жакшы ийгиликтер менен келип жатабыз. Бүгүн буюрса саат 2:00 атайын иш чарабыз бар. Ошого келип кетүүгө баарыңыздарды чакырабыз. Буюрса камданып калышыңыз керек. Саат 2:00 Баткен мамлекеттик университетинде. Ал эми эң алгач эле дал ушул музейлер жөнүндө сүйлөшө турган болсок, дал ушул музейлердин коомдо орду кандай болуп атат, анан тек эле сиздерге келе турган болсок, быйылкы жылдын эсебинен кандай иштер жүрүп атат, ошол жөнүндө сурагым келип атат. Рахмат. Музей эми Баткен областтын борбору болду. Баткен өзүнчө областтын маанидеги шаар статусун алып, бул жака келген коноктордун, чет өлкөлүк туристтердин агымы көбөйгөндөн кийин алар келгенде эле музейди сурай башташты. Анан бул Баткен шаарында музей жок экен деген суроо бизге дагы кандайдыр бир деңгээлде таасир этти. Ошондон кийин биз Баткен мамлекеттик университетинин жетекчилиги менен өз ара демилгебиз менен гана уюштурганбыз 18 жылдан бери. Азыркы учурда музейдин экспонаттары 2,5 миңге чукулдады. Биз мында бардык талаптарды коюп, өзүнчө кандайдыр бир музейге болгон суроо талаптар, музейге болгон жалпы мамлекеттик деңгээлдеги талаптардын баарын аткарганбыз. Анын себеби быйыл айтканым, быйылкы жылда Борбордук Азия университети тарабынан ошондой эле маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан күзүндө биздин музейде атайын областтык маанидеги семинар өткөрүлдү. Андан кийин биз музей кызматкерлери катары ошо областында өткөн, ошо шаарында өткөн музей фестивалына барып катышып келдик. Мындай чыкканда музейге болгон талаптар бир топ деңгээлде аткарылып жатат деген эмебиз бар, ишенчибиз бар. Ушундай эле илимий изилдөөлөрдү жана башка ар кандай иш чараларды өткөрүп турудабыз. Эми музейдин коомдо орду дегенде, музей десе эле муну бир эски буюмдарды, эски экспонаттарды жыйнап коюу деп түшүнүшөт айрым адамдар. Бирок музей бул биздин өткөн тарыхыбыз, биздин маданиятыбыз, биздин жашоо образыбыздын үлгүсү, биздин кол өнөрчүлүгүбүз, мындай чыкканда биздин турмушубуздун бардык тармактарын чагылдырган, биздин ата бабалардын турмушунан берки, биздин коомдордогу, биздин мамлекеттеги, же болбосо ар бир инсандын өмүр таржымалын чагылдырган бул экспонаттардын бардык композициясы, же болбосо бир жалпы чоң бир илимий мекемеде, ошол үчүн музейдин орду эл аралык деңгээлде, дүйнөлүк деңгээлде. Андан кийин азыркы учурда мына Кыргызстанда дагы 70 ашуун музейлер бар. Ошолордун арасында мындай ролу абдан өсүп жатат. Мына ушул багытта биз дагы бир топ аракеттерди жасап жатабыз. Бизде музей дегенде эле биз баягы музейдин деги экспонатка карата анын тарых эле эмес, анын колдонулушу, анан эң негизгиси
biz жаштарды кайсы бир деңгээлде өзүнүн кимдигине же болсо тарыхын билгенге өзүнү мындай башкача айтканда көтөрүп сыймыктана турган деңгээлде айтып бергенге аракет кылабыз. Анткени биз сыймыктан биздин атабалар жасап кеткен сыймыктана турган ишти жумуштар бар. Биз өндүрүш тармагында болсун, мисалы үчүн бизде Баткенде байыркы мезгилдерде кендир өндүрүлгөн. Биздин атабалар кенди түшүндүргөн. Мына ушул боюнча экспонаттарыбыз бар. Биздин атабалар архитектураны түшүндүргөн. Байыркы мезгилдеги курулуштарыбыз бар. Биз кечээ эле советтик мезгилде эле өнөр жайына же өнүктүрүп, кечээ эле мезгилде архитектуралык курулуштар курган жокпуз. Биз байыркы мезгилден ушун баштап келгенбиз деген сөз бар. Андан сырткары биз ушу колдонулган жөнөкөй чарбалык үй тиричилик буюмдарындагы өзгөчөлүктөрдү айтып беребиз. Мисалы, бүгүнкү күндө биз адамдар биз тамактанганда темир менен темир кашыктарды пайдаланабыз, чыны идиштерди пайдаланабыз. Булардын мурда орто кылымдарда байыркы мезгилде биздин атабалар жыгач буюмдарды пайдаланышкан. Көрсө мындагы өзгөчөлүгүн ошол музейге келген конокторго түшүндүрүп атканын унутуп айтабыз да. Көрсө темир менен тамактансаң мындай тишиңе тилиңе тийип адамдан энергетиканы алат экен да. Булар бул нерсени окумуштуулар далилдеген. Ал эми жыгач менен тамактансаң жыгач адамга кайра энергетика тартуулайт экен. Анан ушул уга окшогон орто кылымдагы ошол эле советтик доордагы кийинки жаңы мезгилдеги айрым буюмдарды көрсөтүү менен биз жаштардын аң сезимине мындай өзгөчө бир керек болсо ойлоп табуучулукка дагы жол ачабыз деген оюм бар. Анткени биздин атабалар жоктон бар кылган. Бүгүнкү жыргал бардар турмушта жаштарыбыз көп ойлонбогон себеби дагы бардык нерсе бар, даяр бардык нерсе. А биздин атабалар азык түлүктү кандай ачытпай сакташ керек экен, холодильник жок мезгилде ошону түшүнгөн. Чын идиштерди же болбосо көзө идиштерди кантип пайдаланыш керек экен, мына ушуларды түшүнгөн. Техниканын жок мезгилинде кантип кенди өндүрүш керек экендигин билишкен. Мына ушуларды музей аркылуу биз жаштарга берип, жаштардын аң сезимин башкача бир өңүттө өзгөргөнгө, алдыга жылганга, ойлоп табуучулук, бир чыгармачылык дарыметин күчөткөнгө дагы музей дагы мындай түрткү болот да. Мына ушуну биз практикалык жүздө ала балдар келип ошол жаштар келип айрыкча ушул кармап көрүп, ошону пайдаланган көрүп, бүгүнкү күн менен салыштырмалы. Мисалы үчүн сокону эле айталы, соку ташты. Ошол талкан майдалаган бүгүнкү күндө ага баягы измельчитель деп коебуз, блендер деп коебуз. Мына ушуларды бүгүнкү күндө бар да, бүгүнкү даяр турмушта биздин жаштар үчүн бар. А биздин атабаларыбыз ал жок мезгилде ошол нерселерин ойлоп таап пайдаланып ошондой иштерди жасаган. Мына ушундай өңүттө биздин музей илимий изилдөөгө дагы маани берет да. Аны кантип жасаган, кантип пайдаланган, эмне болгон буларды биз жаштардын аң сезимине Баткенде ушул жеткизип атабыз деген ойдомун. Ушул өңүттөн караганда музей өзүнүн миссиясын так туура аткарып атат да. Биз кругозорун гана таанып билүүчүлүк эле эмес, анын келечек мындай ой жөндөмдөрүн өнүктүрүүгө дагы мүмкүнчүлүк түзүп атабыз деген бир өзүбүздүн ушул музейдик миссиябызды аткарып атабыз деген ойдомун. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, жогоруда агай менен эфирден тышкары сүйлөшүп калганда музейге чет өлкөлүктөр кызыгат. Тарыхый жерлерге көбүрөөк басым жасап, ошол жактарга кызыгат. А бизде болсо ал нерсе жок дедиңиз. А ушул музейлер учурда көбөйүп атабы, анан элдердин кызыгуусу кандай болуп атат? Ошол эл каалаган нерсени балким элди кызыктыруу жолундагы бир өзүнүн ойлоп тапкан чыгарсыздар, элдерге мындай жагат, мындай жол менен биз аларды бура алабыз деп ойлосоңуздар. Биринчиден музейлерди тарыхчы мугалимдер үчүн уюштурдук. Алардын баарын чакыртып өткөн жылда январь сессиялышты ушул жерде өткөрдүк. Андан кийин мына Баткен шаарына айланасына жакын мектептердин окуучуларынын мугалимдерин менен кошо чакырып жатабыз. Эми кийинки мезгилдерде ал жакынкыда эмес, мына Баткен районунун ар кандай чектеринен атайын класстарды ээрчитип мугалимдер алып келип, мына ал жерлерди көрсөттүм, ушул жерде сабак өтүп кетип жатышат. Булга болгон суроо талап барган сайын өсүп жатат. Экинчиден биз бардыгы эле
көрүүчүлөрдү азыркыга чейин бекертелеп келе жатабыз. Бул дагы биздин мындай жатканда коомчулук үчүн, айрыкча мектеп окуучулары үчүн, студенттер үчүн бир чоң мүмкүнчүлүк да. Ал эми сырттан келген адамдар, мына Оштон, Кыргызстан башка булуң бурчтарынан албетте баскен келген адамдар албетте музейди көрүп кетишке аракет кылышат. Ошон үчүн биз музейди 24 саат бою тейлөөгө аракет кылабыз. Себеби жолдо болот, дегендей болот. Ал эми чет мамлекеттен келгендер дагы сөзсүз түрдө албетте музейге барганды сурашат. Бул чет мамлекет деген эмес, айрым бир мындай расмий жумуш менен келгендер дагы жетекчилер барынан бизге сунуш кылып калышат. Ушул музейге кирип бизге окуп келип деле бир көрсөтүп койсоңор деп. Мына ушул багытта бир мындай айтканда регулярдуу мындай айтканда системалуу иш жүрүп жатат. Ал эми музейдин өзүндө эми туристтердин кайлуу жактары түзүү үчүн биз быйылкы жылда биздин Баткен районунда эң уникалдуу болгон Кыргызстан башка аймактарында жок канчеби бар. Бул пахсадан курулуп турулган, пахсадан курулган 6 гектар аянтты ээлеген абдан бир мындай чоң чеп. Бул Кыргызстан башка аймагында бир эле дароо откоргондо бар, бирок ал өзүнүн көлөмү боюнча, өзүнүн тарыхы боюнча мындан бир товар да. Ошол үчүн бул Кыргызстанда биз жападан жалгыз деп айтсак болот. Мына ошонун кичинекей макетин жасап койдук биз. Себеби мына ошол жерден көрүп туруп, ошол жака барууга кызыккандар, же болбосо ошол жака барууга мүмкүнчүлүк жок деп бул жерден таанышууга болот. Экинчиден биздин Айгүл тообуз. Айгүл гүлү быйылкы жыл айында мораторий жарыяланды, ошонун эскизин, ошонун макетин дагы койдук биз. Айрым адамдар келип ушул жерден таанышып, кече апрель айынын аягында Баткен мамлекеттик университетинде чоң илимий иш чара болду. Буга Россиядан башка чет өлкөлөрдөн бир топ коноктор келишти, ошолорду дагы алып барып көрсөттүк. Үчүнчү дагы биздин бир Баткендеги эң бир уникалдуу жер бул төрткүл көлү. Бул колдо жасалган, мындайча айтканда биз Баткен деңизи деп коебуз. Астында пленка төшөлгөн, бул дүйнөдөгү эң бир эч жерде кайталанбаган бир чоң объект. Ошонун дагы макетин жасап, ошол боюнча маалыматтар жазып койдук. Быйылкы жылга биз туристтерди же болсо башка адамдарды кызыктыруу үчүн мына ушундай багыттарды койдук. Ал эми экинчи бир жагы, бизде азыр кийинки кездерде биздин өткөн ата бабалардын ыйык жолдору бар. Улуу жеңиштин 78 жылдыгына карата улуу ата мекендик согушка катышкандардын же болсо катышып келип курман болгондордун тизмесин тактап, ошол боюнча өзүбүздүн атайын бир эмгекти чыгардык, атайын китепти. Ошолордун катарында бүгүн дагы мен мындай айтып койсом болот, бизде буга чейин Баткен районунда даңк орденинин экинчи үчүнчү кавалерлери болгон бир гана адам бар деп жүрчү элек. Самаркандекте Каратак Ташболот деген атабыз ушул экинчи үчүнчү даражадагы даңк орденинин ээси экен. Ошол кишини изилдеп таап, анын эмгегин чыгарып, мына бүгүнкү күндө биз бүгүн ошонун бир кичинекей айкелин жасаттырдык, заказ берип ошонун бүгүн ачылышын жасайбыз. Бул дагы Баткен район үчүн абдан чоң жетишкендик болот. Себеби биз ар бир инсандын өмүр жолунду, анын эрдиктерине, анын мекенге кылган кызматын, анын патриоттук духуну, мекенчилдигин үйрөтмөнчү жаш балдарды, келечек муунду буга тарбиялаш мүмкүн эмес. Бул ошондой багытта бир абдан чоң сабак болот деген пикирибиз бар. Экинчиден мына ушундай инсандардын ысымына мектептерге, айрым бир мекемелерге же көчөлөргө коюп анын жаштарга тааныштырсак дагы бир жакшы пикирлер жаратат. Дагы бир үчүнчү жагыбыз, бизде Баткенден чыккан эң бир академик кыргыз эл баатыры Тургунбай Садыковдун кичине бөлмөсүн уюштурдук. Буга Садыковдун эмгектерин коюу менен бирге бул без жүз өнөрдүн негиздөөчүсү. Андан кийин экинчиден ушул эле Баткен областында сүрөтчүлөр союзунун бөлүмү ачылган. Ошол бөлүмдүн кызматкерлерин дагы тартып, бул экөөнү бирге бирин шайкеш кылдык. Андан кийин мындан тышкары мына Баткендеги белгилүү жазуучу Мурзапар Үсөн 75 жашында дүйнөнү салып кетти эми. Ошонун дагы чыгармачылык өнөрүн коюп жатабыз. Бул дагы бир чоң жетишкендик. Бүгүн ошонун ачылышы болот. Дагы бир кошумча, баткендиктер жашаган мындайча айтканда 11 жыгач декчелүү мээраптуу үйлөр бар, азыр жоголуп кетти. Мына ошол үйлөрдүн үлгүсүн жасап, анын ичине ошол мурдагы баткендиктердин өткөн кылымдагы турмушун чагылдырган үй буюмдарын, экспонаттарын койдук. Бул дагы биз бүгүнкү күндө ачылышын жасайбыз. Бул Сыдык Айтматов Сыдык атабыздын үйүнүн мындайча айтканда көчүрмөсү. Бул дагы биздин көрүүчүлөр үчүн бүгүн бир жакшы белек болот деген пикирибиз бар. Жакшы. Энди музей ага айткандай биз жаңы экспозицияларды бүгүн микрофонду алабыз. Жаңы экспозицияларды бүгүн жасап элге көрсөтөбүз. Анан дагы бир өзгөчөлүк биздин
ушул Баткендеги, Баткендин накта этнографиясын, тарыхын, элинин жашоо салтын, өзгөчөлүктөрүнү мындай болгондой көрсөтөбүз да. Анан музейдин дагы бир ушул эмеси ал эч кандай көркөмдөгөнгө же анын деңгээлин жогорулатканга же төмөндөткөнгө мүмкүн эмес да. Ал ошол эмне ошол ошондой эле көрсөтүлөт. Биз дагы ошол тарыхыбызды кандай болсо ошондой кабыл алганга биз ошо музей аркылуу элге жеткиргенге үйрөтүптабыз да. Анткени психологияда дагы бир эме бар да. Биз кандай болсок ошондой кабыл алганда гана бардык нерсебизди ошондо бактылуу болобуз да. Биз тарыхты чындап ушул жагынан да карап көрүшүбүз керек да. Өзүбүзгө жакшы сиңимдүү, жөнөкөй, жеңил кабыл ала турган тарыхты жазып, тарыхты ошону таркатып, ошону мындай эме кылышыбыз керек. Биз музей аркылуу баягы илимий терминдер менен, илимий сөздөр менен эмес, жөнөкөй түшүндүргөнгө, жалпак тил менен дейт го, ушундай түшүндүргөнгө, элге жеткиликтүү болгонго, ал нерсе аркылуу жаштар айрыкча биздин ушул ата бабабыздын тарыхына, биздин өзүбүздүн тарыхына болуп кылган кызыгуусун арттырууга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Ошондо гана биз баягы психологиялык тил менен айтканда бактылуулукка жетебиз да. Ушундай жол менен гана тарыхты үйрөтүп, тарыхты элге таркатканыбыз дурус болот деген ойдобуз. Анан бүгүнкү баардык ошо сиздердин эфириңиздерден пайдаланып теле көрүүчүлөрдү, Баткен аймагында жашаган конок элдерди, келген конокторду баардыгыны саат 2:00 ушу музейдин жаңы экспозицияларды көрүүгө чакырабыз. Келе электер болсо бүтүндөй музей менен таанышууга чакырабыз. Музейде биз бүгүн дагы адамдарга бир дагы бир баягы тарбиялык биринчиден, экинчиден баягы рух бергенге, кандайдыр бир сезимин көтөргөнгө, патриоттук сезимдерин жогорулатканга мына ушундай сезимдерди тартуулайбыз деген ойдобуз. Биз музей деген эме биз жанагы сөздүн башында агай дагы айтып кетти, бул ошол искусство менен тарыхтын бириккен жери музей деп аталат. Ал биз фактыларды тарыхчылар катары коебуз. Бизде көркөм сүрөтчүлөр да, биз дагы бар кызматкерлерибиз. Алар ошону өзүнүн фантазиясына ылайык көркөмдөйбүз. Аны ошол аркылуу жеңилирээк болот да, музей аркылуу анан жакыныраак болот адамдарга. Ошентип жеткиргенге аракет кылып атабыз. Мына ушинтип иштеп атканыбызга баштап биз ушул музейди түзүүдөн алдыңкы 2 жыл мурда 18-нчи жылдан мурда 2 жыл мурда болсо 16-нчы жылдан баштап ушул музейдин кантип түзүлүп, кантип баардык баягы музейдик талаптарга жооп бериш керек экен агай айтпадыбы, ошону изилдегенбиз. Анан баардыгыны ошол талаптарга ылайык кылып бүгүн ушуну күн сайын, убакыт өткөн сайын өркүндөтүп көтөрүп келатабыз. Баштап биз ушул музей үчүн деп ушу тарыхчы катары өз милдетибизди аткардык биринчиден, экинчиден биз эч кандай биз каражатсыз эле иштеп бердик, түзүп бердик. Мисалы үчүн бул жаатта Баткен шаарында эгемендүүлүк доорду кошкондо дагы, советтик доорду кошкондо атайын музей жок өзү. Курулган эмес. Бул биз ушул мындай мамлекеттик жетекчилер, эмелер ушул Баткен шаарына дагы музей куруу боюнча маселени койсо деген ойдобуз да. Музей абдан керектүү. Туризмди өнүктүрөбүз дейт, Баткен шаарында музей жок. Ушул дагы өзүнчө көйгөй да. Баткен шаарына келип коноктор экскурсияга баягы көрүп кайсыл жагы кызыктуу экен, областтын кайсыл жагына барсак болот экен, бизге ошол туристтин бара турган өзү кызыктар жактарын көрсөтүп турган жөнөткөнүбүз музей мындайча айтканда туризмде компас катары кызмат кылмак да. Мына ушундай жерлердин жоктугунан улам биз ушул Баткен мамлекеттик университетинин алдында чоң музей ачканбыз. Биз областтык деңгээлдебиз деп мындай катуу эле айта алабыз. Аны көргөн кишилер бизге тастыктап берип атышат. Бизге чет өлкөдөн көп өлкөлөрдөн келди, Арабия өлкөлөрүнөн, Европа, Америка
Kıskası Batken'ge kelgen kaysıl çet memleketten bolbosun oşul konoktorun bardığı geldi. Bizge çoŋ чиновниктерден экс президенттерден тартып ошол жөнөкөй мамлекеттик кызматтагы адамдар дагы өзүбүздүн иштеген жетекчилерибиз дагы келип атат. Ошентип биз адамдарга биз кайсы бир деңгээлде Баткен тарыхын жеткирүүдө жакшы эле кызмат кылып атабыз деген оюбуз бар. Сөзсүз жогоруда колдоо деп калдык, чын эле мамлекет тарабынан колдоо кандай болуп атат ошол жөнүндө айтып бериңиз. Мамлекет тарабынан эми бизге атайын бир бюджеттен эч нерсе бөлүнгөн деле эмес, ал талап деле жок. Жана Кубанычбек айткандай Баткенде музей деген бизге жалаң гана ушул Баткен мамлекеттик университетинин жетекчилиги колдоо көрсөтүп келе жатат. Андан кийин бизге ушул жалпы коомчулук колдоо көрсөттү. Биз сурап барган буюмдар теремин ушул ата энесинен калган, чоң ата чоң энесинен калган буюмдарын бизге берди. Алар дагы мындай бекер беришти, эми сөздүн ачыгы биз дагы сатып алышка каражатыбыз деле жок болчу, бирок ушул процесс дагы уланып келе жатат. Кайсы жерде эмне бар, биз Баткен районундагы бир 50-60 кыштактардын айылдардын баарын кыдырып чыкканбыз. Ошол жерлерде дагы жакшы буюмдар бар, дагы толуктайбыз, дагы үмүт кылабыз. Эми биз өнүгө берсек, мамлекет деле өнүксө, балким келечекте жакшы заманбап музей салынса керек деген пикирибиз бар. Буюрса деп коёлу, сиздердин дал ушундай баягы күчтүүлүгүңүздөр менен жумушуңуздар колгонбай, сүйүү талыкпаган эмгегиңиздердин артынан ушундай чоң жетишкендиктер жетишип келатат. Анан сиздер менен ар качан да биз сыймыктанабыз. Сиз өзүңүз айткандай Баткендин дагы бир өзгөчө өнүгүүсүнө чоң бир салымыңыздарды кошуп жүрөсүңүздөргө тилектешпиз. Анан деги эле эми канча убакыт болду музейдин ачылганына? Музейдин ачылганына 18 жылы июнь айында ачылыш болду, 5 жыл болуп жатат. Бирок 5 жылдык эмеде биз жана айткандай 2500 жакын экспонат топтоп, анын ичинде жанагы мекендүүлүк бөлүмү, археология бөлүмү, этнография, нумизматика жана башка бөлүмдөрдүн баарын коюп, жеке инсандардын тобун коюп, биз мындай айтканда музейге коюлган талаптардын баарын аткарганбыз да. Ошон үчүн бул биз азыр республикада бардык эле музейчилер бизди как музей кызматкери катарында таанып, ошолордун иш чарасына аралашып калганбыз. Эми бул биздин ошол музей талабында аткарган ишибиздин жыйынтыгы деп ойлойбуз да. Ооба. Анан алдыда дагы ушул музейди кеңейтүү максаты барбы? Кандай пландар болот? Албетте, эми биз жанагы баштап уюштурганда биз бир чоң мурдагы актовый залды алып алып, анан муну кантип толтурабыз деп ойлонгон элек. Бул кандай толтуруп, эмне жыя алабыз, элде ушундай барбы жокпу деп. Анан азыркы учурда биз эми уже мындай айрым экспонаттар ичине батпай сыртка чыгарышка туура келди жанагындай. Келечекте муну биз дагы чоңойтуу боюнча бир топ пландарыбыз бар. Ар жыл сайын өнүгүүнүн жолунда турабыз. Муну эми азырынча кандай пландар экенин айтпай эле туралы, кийинки жылга келгенде дагы отчет берип кошумча билдиребиз, дагы эмнелер кошумча эмнелер болгонуна. Сөзсүздөрдү күтөлү Кубаныч мырза, микрофонду кармап алабыз. Музей биз айтпадыкпы, илим жаатында дагы илимий изилдөөлөрдү өзгөчө биз агай менен ушул кызматкерлер баардыгыбыз топтолуп алып ушул кайсы бир деңгээлде мындай изилдөөлөрүбүз дагы өтө кызыктуу болсун деп, баягы тарыхтын тактары деп коет го, ошондой бир көрүнбөй калган, айтылбай калган, билинбей калган жактарын дагы изилдеп, ушул музей аркылуу, музейдин эмес аркылуу, телевидение, радио иш кылып, биз эме боюнча биз атайын изилдөө жүргүзгөнбүз. Ушул Баткен телевидениясы менен биргеликте изилдөө жүргүзүп, Салиев Мамашарип согуш туткуну жөнүндө фильм тартканбыз да, документалдык. Ал кишинин тагдыры, ал киши жөнүндө музейге дагы койгонбуз. Ушул телевидение аркылуу дагы элге жеткиргенбиз да, фильм тартып. Бул киши көрсө, биз билесиздер, мындай согуштун жакшы жалаң гана жеңишти сүйлөйбүз да, согушту сүйлөгөндө жеңилүүлөр, алдагы кыйынчылыктар, адамдар тутулуп калып, өлүп калып, мына ушундагы азаптарды эч мындай тарых көрсөтпөгөнгө баягы жалаң гана патриоттуулук гана жагын эме кылып келебиз да, көрсө ушундай тагдырлар, ушундай азаптарды күткөн адамдар Баткенде да бар экен. Мына ушулар жөнүндө изилдеп, согуш туткундары,
алды жагын эмес, артты жагындагы элге көрсөткөнгө жеткиргенге аракет кылдык. Ал Салиев Мамашариптин тагдыры аркылуу ушул жеткирдик да. Ушундай согуш туткуну тууралуу фильм тартканбыз. Мына ушул сыңары бир топ изилдөөлөрүбүз бар. Жакында мына Баткен телевидениясы аркылуу дагы биз Баткен окуясынын дагы көрүнбөй калган, айтылбай калган жактарын дагы даярдап атабыз, буюрса изилдөөнү. Изилдөө бир гана баягы барака жазылган кагаз аркылуу эмес, биз азыркы жаштарга коомчулук азыр эмнени интернетти, телевиденияны, радиону ушул аркылуу жеңилирээк жеткиргенге мүмкүнчүлүк болуп калды да. Чем баягы илимий журналдарга макала чыгарып, аны эч ким окуба калгандан көрө, мына телевидение аркылуу биз ошондой изилдөөлөрүбүздүн жыйынтыктарын жарыялап атабыз. Жакында буюрса ушул Баткен окуясы боюнча да өзүбүздүн бир документалдуу фильмибизди жарыялайлы деп пландаштырып турабыз. Андан сырткары дагы айрым изилдөөлөрүбүз көрсөтүүлөр аркылуу берилип турат да. Мына ушул максатта да музейдин кызматкери катары и окумуштуу катары Батмунун миссиясындагы кайсы бир деңгээлде биз ушул элге жеткирип аткарып атабыз деген ойдобуз. Демек алдыда көптөгөн жаңылыктарды сиздерден күтсөк дагы болот экен. Анда ишиңиздерге ийгилик каалайлы. Чындыгында музей бул тарых, ата бабаларыбыздын басып өткөн жолу. Дал ушул нерсени сиздер жаштарга, биздей болгон жаштарга көрсөтүп, тарыхыбызды унутпаганга чоң бир себепчи катары билебиз. Андыктан мындан ары дагы көп-көп ушундай изилдөөлөрдү кылып, музейиңиздерди кеңейтип жүрөрүңүздөр. Баткен телеканалынын эшиги ар качан да ачык. Бат-баттан келип туруңуздар. Анан бүгүнкү эфир үчүн дагы сиздерге ыраазычылык айталы. Анан майрамыңыздар кут болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биздин студияда Баткен мамлекеттик университетинин алдындагы Айгүл Тоо тарыхый-маданий музейинин жетекчиси Абдинабек Кадыров агайыбыз жана ошондой эле ушул эле музейдин илимий кызматкери Кубанычбек Тайыров агаларыбыз мейманда болду. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз, эми болсо көптөгөн көрөрмандарыбыз майрамыңыздар кут болсун. Баткендин кыйындары деп быйтыкчалар менен кооздоп жакшы смс каттарын узаткандарга дагы ыраазычылыгыбызды билдирели. Өзүңүздөрдүн активдүүлүгүңүздөрдү жоготпой биз менен чогулганыңыздар үчүн сиздерге дагы ыраазычылыгыбызды айталы. Келген коноктарыбызга эркин микрофон узаталы. Жалпы кыргыз элине кайрылуу жасап алсаңыздар болот. Эми быйылкы үстүбүздөгү жылыбыз мурда жылдар бир аз пандемия менен айрым бир окуялар менен коштолгондугуна байланыштуу быйылкы жылыбыз тынчтыктын жылы болсун, аманчылык тынчылык болсун, жерибиз берекелүү болсун, элибиз токчулук болсун, мамлекетибизде дагы өнүгүү болсун, мамлекеттин өнүгүүсүн курамында бизге дагы бир жакшылыктар, аманчылыктар, тынчылыктар болсун. Элге ушул жалаң тынчылыкты, жакшылыкты каалайбыз. Айтканыңыз келсин. Кубаныч ага, жакшылыктар болсун. Микрофонду кармаңыз. Агайга кошулабыз, жакшылыктар болсун, элибизде тынчылык болсун, аманчылык болсун, өнүгүү болсун, ийгилик болсун. Майрамыңыздар менен бүгүн ушул саат 2:00 Баткендеги Батмунун алдындагы Айгүл Тоо тарыхый-маданий музей комплексине келип ушул конок болуп сиздерди да чакырабыз. Ушул биздин жаңы көргөзмөлөрдөгү күбө болуп кетишиңиздер. Кетиңиздер. Болду. Урматтуу көрүүчүлөр, уктуңуз болуш керек. Бизге атайын чакыруу менен эфирден, түз эфирден айтып аткандан кийин сөзсүз түрдө барыш керек саат 2:00 демек дал ушул жактан көрүшкөнчө деп айталы. Ыраазычылык билдирели, керип бергендигиңиздер үчүн, убакыт бөлгөндүгүңүздөр үчүн майрамды көңүлдөгүдөй өткөзүңүздөр. Ал эми урматтуу көрүүчүм, бүгүнкү таңкы Баткен көрсөтүүсүнүн эфири сизге жаккан болсо, биз кубанычтуу болуп калабыз. Анан биздин ар бир эфирибизди YouTube, Instagram, Facebook баракчаларыбыздан көрө аласыз. УТРК Баткен деп жазсаңыз сиздин ал жагыңыздан дагы достугуңуз, дост болгон кызыктарыбыз. Ар бир видеонун астына комментарий бөлүмүнө ой пикир калтырыңыз. Класс белгисин басыңыз, жакты деп койсоңуз, дагы кызыктуу эфирлерди уюштуруп бергенге биз ар качан да даярбыз. Анда эмесе чактуш программасынан амандашканча кызыңыз Шарлотта Эшматова жолугушуу үчүн убактылуу коштошот. Күнүңүз көңүлдүү улансын.